Түз эфирде күндеми маалыматтык программасынын толтурулган чыгарылышы аны мен Айбек Исабеков таныштырам. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Жалалабадда батыр энелерге майрамдык иш-чара уюштурулду. Ага УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев катышты. Аялдардын эл аралык күнү бейрасмий турду алгачкы жолу 1912 жылы белгиленген учурда баткендик Айымча Мурахметова 9 жашта болгон. Быйыл ал бул датаны 111 жолу майрамдап жатат. Мунай өндүрүүгө салым кошкон айымдар Кыргыз нефтегаз ишканасында аялдардын эл аралык майрамы белгиленди. Президент Садыр Жапаров айымдарды 8 март аялдардын эл аралык күнү менен куттуктады. Кайрылууну өлкө башчынын маалымат кызматы таратты. Жапаров майрамдык куттуктоосунда аялдарга жакшы тилегин билдирип, бүгүнкү күндө Кыргызстан айымдарды өлкө келечеги болгон жаш муундун мыкты тарбиячысы, үй бүлөнүн куттуу очогу эле эмес, коомдук саясий абалга да аралашып, мамлекеттин өнүгүүсүнө өз салымдарын кошуп келе жаткандыгын белгилеген. Урматтуу асылзат айымдар, ардактуу ак самайлуу энелер, эже карындаштар, барыңыздарды мерим чачып кирип келген көктөм жаздын жарчысы, аялдардын эл аралык күнү менен чын дилимден куттуктаймын. Жаз майрамында жагымдуу маанай тартуулап, ар бир үйдүн куту болгон аял затына жылуу мамиле жана сый урмат көрсөтүлүп өзгөчө белгиленип келет. Жашоого ченеми жок кубат берип, чексиз бакыт тартуулаган энелерибиз ааламга нур чачкан берекесиңер. Эже карындаштарыбыз болсо ошол береке кутту бекем кармап, эне жолун улап, аял затынын арулугун алып келе жатасыздар. Байыртадан эле нарк билги кыргыз журтчулугунда эне бир колу менен бешик терметсе, экинчи колу менен аалам терметет деп айтылып келген. Ата салтын азыркыга чейин сактап, улуттун келечеги энелердин колунда, деп кыргыз аял затынын коомчулуктагы орду жогору бааланат. Бүгүнкү күндө Кыргызстан айымдары өлкө келечеги болгон жаш муундун мыкты тарбиячысы, үй бүлөнүн куту очогу эле болбостон, коомдук саясий абалга да батыл аралашып, мамлекеттин өнүгүүсүнө өз салымдарын кошуп келет. Кыргызстандагы аял лидерлерди алдыга сүрөө жана колдоо максатында алардын мамлекеттик башкаруудагы ролун арттыруу саясатында кардиналдуу чаралар көрүлөрүн белгилеп кетейин. Урматтуу арузат айымдар, тарыхыбызда даңкы таш жарган, кыракы каныша атыккан Курманжан датка энебизден үлгү алуу менен өз заманыңыздардын татыктуу асыл заттары болосуздар деп бекем ишенем. Ар дайым бакыттын туу чокусунда болуп, жүзүңүздөрдөн жылмаюу кетпей бар болуңуздар. Кыргызстандын кымбаттуу айымдары. Сиздерди жаз майрамыңыздар менен дагы бир жолу куттуктаймын. Сиздерге чың ден соолук, түгөнгүс бакыт, үй бүлөңүздөргө береке тилейм. Камчыбек Ташиев демилгелеген энелерди сыйлоо аземи быйылдагы Жалалабадда өткөрүлдү. 30 жылдан бери салтка айланган иш-чарага миңге чукул батыр энелер катышты. Анда көзү өтүп кеткен энелер үчүн Куран окутулуп, иш-чараны өткөргөндөрдү энелер алкап батасын берди. Эске салсак, өткөн жылы бул салтанатты уюштуруу парзы Камчыбек Ташиевдин уулдарына өткөрүлгөн эле. УКМК төрагасы быйыл иш-чарага конок катары катышып, энелерге каалоо тилегин айтты. Камчыбек Ташиев тарабынан 30 жыл бою батыр энелерге сый көрсөтүлүп, аларга майрамдык маанай тартууланып келгени белгилүү. Өткөн 2022 жылы 8 мартта Камчыбек Ташиев салтка айланган бул майрамдык салтанатты өткөрүүнү жыйынтыктап, мындан ары өзүнүн уулдары батыр энелерди сыйлоо аземин улантаарын айткан. Быйылкы батыр энелер чогултканыбыз өзгөчө болуп атат. Миңден ашык батыр энелер чогултуп атабыз. Себеби мен жана башта айткандай, 30 жылдан бери сиздер менен чогуу майрамдайт экенбиз. Эми ушул майрамды мен сиздерге мындан ары өткүзбөйүн деп чечтим, токотоюн деп чечтим. Эмне үчүн? Себеби менин балдарым, менин кыздарым, менин келиндерим өздөрү батыр эне болуп калышты. Ошондуктан мындан ары менин ушу батыр энелерди майрамдарды өткөрүүнү
Mına baldarıma tapşırayın деп atamiz. Qana men balдар. Uşul baldarıma tapşırayın деп atamiz. Bular uşul mala uштап 30 yıl batırınlardı sıylasın bundan adı. Bulaşça bulardan 30 yıl batırınlardı sıylap, özlerinin baldarına kiyingi batırınlardı sıylap ötküzü verirsin. Бүгін 8 мартта Жалабатта Баатыр энелерге майрамдык маанай тартуулуу аземи Камчыбек Ташиевдин уулу Таймураз Ташиев тарабынан уюштурулду. Камчыбек Ташиев өзү да бул иш-чарага конок катары катышты. Урматтуу апалар, урматтуу энелер, урматтуу Баатыр энелер, бүгүнкү баарыңыздарды 8 март эл аралык аялдар күнү менен куттуктаймын. Майрамыңыздар куттуу болсун апалар. Урматтуу Баатыр энелер, сиздерди куттуктоо биз үчүн өтө сыймык. Мен муну мына акыркы 25 жылдан бери айтып келе жатамын. Жана ошонун баардыгын сиздерге куттуктоомду айтып келе жатамын. Дагы бир жолу ушул сиздер жакшылыкта болсо экен деп, өмүрүңүздөр узун болсо экен деген максатымды айтып кетемин. Бүгүн эми билесиздер, мен былтыры сиздердин көзүңөрчө ушул уулума Таймуразга өткүзүп бердим эле. Бизден мурас болуп калсын. Бизден кийинки ушул Баатыр энелерди сыйлоо, ушулардын батасын алуу, силердин да колуңардан келсин деп балдарыма өткүзүп бердим эле. Мына бүгүн балдарым өткүзүп атат. Мен ушул конок катары, байкоо катары келдим. Урматтуу президентибиз Садыр Кожоевич Жапаровдун атынан да куттуктап кетким келет. Биздин президентибиз Садыр Кожоевич ар бириңиздерди, ар бир Баатыр энени менин атымдан 8 март байрамын куттуктап кой деп сурам деле ошо сизге жеткизип кое берет. Баатыр энелерге сый тамак тартууланып, жылдыздардын аткаруусунда оондуу урлар жаңырып, каалоо тилектер айтылды. Иш-чарага аймактагы 600гө жакын энелер катышты. Жакшы күн, жакшы өмүргө себеп болот. Жакшы сөз жан дүйнөгө керек болот. Жакшы адамдар жаныңда жүрсө дайым, жакшынын жакшы сөзү белек болот дегендей, биз Камчыбектин эми мына балдарына өткөрүп берген традициясындагы чыдамсыздык менен күтөбүз. Чындыгында болобу экен, болбойбу экен деп кечөөдө күтүп аттык эле, бүгүн мына келип отурабыз. Ушул майрам биз үчүн зор кубаныч, зор бакыт. Эми Кудайым берген өмүрдүн да канчасын сүрөбүз. Камчыбек балабызга узун өмүр, ден соолук, иштеринде ийгилик каалайбыз. Мына быйыл дагы ушу энелердин майрамын 8 мартта тосуп чакырган экен, келдик. Камчыга дагы өмүр узун болсун, ден соолугу чың болсун, ар дайым ушинтип жүрө берсин. Камчы бирде айтканы бар мурунку жолу ушундай майрамда. Мен эми балама өткөзүп бердим. Эми мына бияка энелердин майрамын Таймураз балам өткөзөт деди эле. Азыр Таймураз сүйлөп, Таймураз тосуп, Таймураз өткөзүп берген чоң ыраазыбыз. Эне сага кандай мактоо жарашат? Эне сенден ким сыймакты талашат? Энеде деген теңдеши жок асыл зат. Бардык мактоо сага гана жарашат деп. Ушул энелерди сыйлап Камчыбек Кыдыршаевич ушунча жылдан бери ушул иш-чараларды алып жүрөт. Былтыр биз келгенибизде мен да ар жылы катташамын, апам алып келем. Балдарга өткөрүп берди де, быйыл балдары андан да сонун кылып өткөрүп берди. Даражасы бийик болсун, өмүрлөрү узун болсун. Бүт Кыргызстандагы аялдардын бүгүн ушул майрам менен куттуктап отурат. Ушул Камчыбек Кыдыршаевичке чоң рахматыбызды айтабыз. Бул көп жылдан бери, 30 жылга жакындан бери келе аткан үй бүлөлүк традиция болуп эсептелет. Чоң рахмат. Ушул элдин батасы дейип, ушундай чоң-чоң ийгиликтерге жетишип отурат. Дайыма иштеринде ийгилик каалайбыз. Бала дегенде ушундай жүрөгүбүз эзилип турат. Ошон үчүн жүрөгүбүздөн бата беребиз буларга. Жүрөгүбүздөн сыйлы неме ушундай буларды тилеп турабыз. Ушул камчылардын президентибизге бардыгы эле айтарым, узун өмүрлүү болсун ушулар. Ушу Кыргызстанды бир гүлдөтүп беришсин. Ушул энелердин, ушул отурган энелердин батасы түз тийсин.
Таймураз Ташиев атасы сыяктуу бол салтанатты жыл сайын уюштуруп, энелерге сый-урмат көрсөтүү салтын татыктуу улантарын белгилеп, апаларды куттуктады. Дүйнөдөн көз өткөн энелерге Куран окутулду. Иш-чарага жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана жогорку кеңештин айрым депутаттары да катышты. Аклай Кырабаева, Замирбек Тойчубаев, Аскар Маматисаков, Регион. 8 март аялдардын эл аралык күнүнө карата Бишкек шаарындагы Кыргыз улуттук филармониясында майрамдык иш-чара уюштурулду. Ага Чүй облусунун Сокулук районунан келген 100дөн ашуун өз ишинде өзгөчөлөнгөн кызматкер айымдар, баатыр энелер жана коомдук иштерге активдүү катышкан эже-сиңдилер катышты. Аларга райондук администрация тарабынан бир катар сыйлыктар тапшырылып, концерттик программа тартууланды. Аялдарга каалайм, тең укуктуу десиле тең укукпуз деп эле ушундай эле жанагы дежурный аял болбойлу. Биз аял деген кадыр бартыбыз менен, эне деген статусубуз менен, анан эле ушундай дейдилер жүгүргөндөрдү жөн деген кабыл тилегибизди айтуубуз менен, ошон үчүн биз энебиз. Аял заты келечек муундун тарбиячысы, аял үйдүн куту, аял коомдун көзгөсү, аял назиктиктин символу экенин Зумрат Калилова баса белгилөөдү. 6 баланы чоңойтуп эрезеге жеткирген ардактуу эне, аял заты бардык тармакта өзүн көрсөтүүгө жөндөмдүү жана күчтүү болушу керектигин айтат. Ошондой эле тең укуктуулук деп жүрүп, аял затынын табиятына туура келбеген жосунсуз аракеттерди жасоодон алыс болууга чакырат. Эми энелердин түйшүгүн балам. Эне эшикке чыгып коомдук активист. Үйдө бала тарбиялайт. Плюс ошол эмне моюнуна тагылган жумуштун баардыгын аткарат. Аялдай жоопкерчиликтүү адам болбойт. Өзүбүз кармап, жакшы жүрүштөргө чыгып, жакшы жака үндөп, ак элекчелер кийип, ушу балдарга тарбия берип, тынчылыкты каалайлык. Зумрат Калиловадай ардактуу энелер, коомго үлгү болчу мыкты аялдар, агартуучулар жана медицина кызматкерлери бүгүн 8 март аялдардын эл аралык күнүнө арналган салтанаттуу иш-чарага келишкен. Аларга Сокулук райондук мамлекеттик администрациясы тарабынан өз ишинде өзгөчөлөнгөндүгү үчүн атайын сыйлыктар тапшырылып, концерттик программа уюштурулду. Замаким, жогорку кеңештин депутаттары, анан айыл өкмөт башчылары дагы келип, бүт аял затын апаларыбызды сыйлап отурат. Өзүңүздөр билесиздер, мугалимдер жаатта көбүнчө аялдар иштейт. Бизде ошо 90% эжекелер. Ушу бардык аял заттарды бүгүнкү жаз майрамы менен, 8 март майрамы менен куттуктагым келет. Ошо аял зат айланайын ушундай бир назик жан экен, ушу үлбүрөгөн. Ошол көңүлүн калтырбай, мен суранып кетер элем ошол эр жигиттерден. Ошол кыздардын көңүлүн калтырбай, келинчектердин көңүлүн калтырбай, ошо жакшынакай сыйлап, өмүр бою сыйлап өтсө, бул эч кандай эме болбойт. Ашык болбойт деп ойлойм. Анткени аял заты бардыгын көтөрөт. Үлгүлүү айымдардын катарында бир топ жылдан бери жарандардын саламаттыгы үчүн жан үрөп иштеп келе жаткан дарыгерлер дагы бар. Алар администрациянын ардак грамоталары менен сыйланышты. Биринчиден медик катары ден соолук каалайм. Үй бүлөсүндө тынччылык каалайм. Асмандар ачык болсун. Эжелерди, сиңдилерди бүгүнкү 8 март майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ден соолук каалайм. Белгилей кетсек, 8 мартка карата өлкөнүн бардык аймактарында мамлекеттик деңгээлде майрамдык иш-чаралар уюштурулуп, аялдарга шаңдуу майрамдык маанай тартууланууда. Гүлдана Момунова, Калыс Өмүралиев, Регион телеканалы, Бишкек шаары. Аялдардын эл аралык күнү бейрасмий түрдө алгачкы жолу 1912 жылы белгиленген учурда баткендик айымча Мурахметова 9 жашта болгон. Быйыл бул майрамды 111 жолу майрамдап жатат. Анткени айымчайыны 120 жашка чыкты. 3 уул 3 кызды төрөп, эң улуу баласы 82, кичүүсү 62 жашта. Учурда 100дөн ашуун чөөрө кыбыралары бар. Аймактык кабарчыбыз Нургазы Жайнаков Баткен облусундагы эң жашы улуу эненин үйүнө барып, батасын алып келген. 1945 жылга чейин Өзбекстанда жашап, жолдошу согушта каза болгондон кийин мурдакы Халмион, азыркы Исхак Болотхан айылында экинчи турмуш курган айымча Мурахмедова 120 жашта. Өмүрүнүн негизги бөлүгү эмгек менен өткөн эненин ден соолугу чың.
улуу баласы 82-де, кичүүсү 62 жашка чыгып, 2 уул 3 кызы тең пенсия курагында. Жаштыгыбызда иштедик. Азыр эми карылыктын доорун сүрүп атабыз. Кудайга шүгүр. Оору сыркоодон алыс, уул кыздарымдын, неберелеримдин сыйын көрүп төрдө олтурам. Мен жаштыгымда кара жумушту көп кылдым. Тынымсыз иштеп, нан таап, ушул балдарымды жетилттим. Азыр эми жашоо жеңил болуп калды. Өлкөбүздө ар дайым тынчтык жашоо өкүм сүрө берсин. Чоң уулу 82 жашка чыгып, балалыгы согуш учуруна туш келгендиктен энеси менен бирге кыйынчылыктарды көп көргөн. Өз атасы согуштан кайтпай калганына карабай, апасынын акылмандыгынан өгөй атасы да өз атадай тарбия бергенин айтат. Мен курактагы адамды энеси бар десе, эч ким ишенбейт дейт. Менден башка баласы жок эле. Энем талада иштеп, дыйканчылыкка чыгып, үй ишине да жетишип мени убакта. Кийинчерээк энем Кыргызстанга турмушка чыгып, Кудайга шүгүр, карындаштарым, инилерим бар. Атам дагы мага жакшы тарбия берип, үйлөндүрдү. Кичүү иним менен менин үйүм жакын жайгашкандыктан күн сайын энемден кабар алып келип турам. Канчалык кыйынчылык заман болгонуна карабай, мени адал эмгек менен чоңойтты. Farzandlarga rosa yaxshi tarbiya bergan. Айымча Мурахмедованын чоң небереси да 60-ка таяп калган. 20дан ашуун келиндеринин эң чоңу 50 жаштан ашып, баары бири-бири менен ынтымактуу экенин айтышат. Эненин эмгекчилдиги небере келиндерине да үлгү болуп, муундан муунга өтүп жатат дешет. Kelinchak eshkilaritda haligacha mana 1-2 yil bo'lib qoldi. Чоң энем мээнеткеч аял, келиндери менен жумуш кылчу эле. 3-4 жыл мурда өз алдынча кир жууп, тамак жасап, сыртта өрүк терип, бардык үй тирилигин өзү кыла берчү. Азыр эми улгайды да, ошентсе да өз алдынча сыртка чыгып кирип турат. Үй бүлөдө ынтымакты жакшы кармады. Ниет кылып чоң энемдин оокаттарынан алып кетишет. Биз да сиздей бололу дешет. Уйларды qo'q qilar edi. Shunaqa mehnatkash xotin bo'lgan. Men birinchi bo'lib kelgan. Мен жаш келин болуп келгенимде чоң энемдин тарбиясын алдым. Катуу айтпады, барын жакшы түшүндүрдү, мамилеге көп көңүл бур деп айтты. Бир да катуу айтып, уруш, жаңжал болгон жок. Чоң энемдин жүрүм турумунан эле көрүп тарбия алдык. Абысындар менен бир туугандай мамиледе болуп калдык. Азыр менде да 2 келиним бар. Чогуу бир үйдө турушат. Мен да ушул чоң энемдей болсом, ушундай тарбия берсем деп ниет кылам. Чоң энем көп жашай берсин дейбиз. Айымча Мурахмедованын 2 кызы Өзбекстанда турат. Өзү болсо 62 жаштагы кичүү баласынын колунда. Баткен облусундагы 100 жаштан ашкан 12 адамдын эң улуусу. Айымчаны чек ара аймагында жашагандыгына байланыштуу кошулган 2000 сом пенсиясы менен мамлекеттен 10 000 сом өлчөмүндө пенсия алат. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу. Бүгүн Борбору кала Бишкекте өзгөчө маанай. Шаардын көчөлөрү гүл дестелерге толуп, мырзалар айымдар үчүн түркүн түстүү гүлдөрдү сатып алышууда. Жаз майрамдарында гүлдүн баасы көтөрүлсө да, ага болгон суроо талап жогорулаган. Ал эми тургундар жана маданият өкүлдөрү бул майрамды шаңга бөлүп, жалпы Кыргызстандын айымдарын куттуктап турган чагы. Бүгүн Борбор кала башкача, анткени каланын көчөлөрү мына ушундай гүл дестелерге толуп турат. Ал эми жарандар өз жакындарын кубантуу максатында гүлдөрдүн түрүн сатып алып жаткан учуру. Ал эми гүл саткан адистердин айтымында жаз майрамын утурлай жогазын жана роза гүлдөрүнө суроо талап өскөнүн билдиришүүдө. 5-4 марттан бери эле аябай гүлдөр өтүп атат. Негизинен быйылкы жылы көбүнчө момдай комнатный бөлмө гүлдөрүнө басым көп болуп атат да. 8 мартка аялдын праздникига роза сатып атабыз, гүлдөрдү, тюльпан. Азыр ушу кудагыйымы поздравить этип барып, бир торт алдым Куликовский. Анан бир жакшы гүл алып, живой гүл, мындай үйгө апарганда өзү карап, ушул кудам подаркага берди эле дегендей кылып, мен ошого гүл тандап жүрөм азырчы. Жаз айгелери менен гүл дестелерге болгон суроо талап күчөп, ага жараша анын баасы да жогорулайт. Бирок көпчүлүк мырзалар кымбат баага карабай, айымдар үчүн сатып алып жатканы кубандырат дешет гүл сатуучулар. Да, цветы очень сильно поднялись. Ооба, гүлдөрдүн баасы көтөрүлдү, өзгөчө майрам күндөрү. Бирок мырзалар ага карабай өздөрүнүн айымдарын унутта калтырбай, кубантууга аракеттенишүүдө. Эң негизгиси алар үчүн өзүнүн акча каражатында аяшкан жок. Бул күнү өлкөнүн маданият өкүлдөрү да өздөрүнүн айымдарын жакын санаалаш болгон аял затын куттуктоо менен алек. Аны менен катар жалпы өлкөнүн ажарлуу айымдарына да куттуктоо жолдоп жатышат. Жалпы Кыргызстандагы апаларды, эжелерди, айымдарды, карындаштардын бардыгын бүгүнкү
эл аралык 8 март аялдардын күнү менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Ар дайым бар болуңуздар, күлүп жайнап, ар дайым жүрөгүңүзгө жаз тартуулап, сүйүү тартуулап, кубаныч тартуулап жүрө бериңиздер. Жалпы Кыргыз улуттук манас театрдын атынан, акындардын атынан куттуктайм. Бар болуңуздар. Мунарадай бийик болгон көңүлү, бүт аялы зат, келечек муун өмүрү демекчимин. Сиздер бар, биз бар. Мен аялды коркут албайм, тик карап. Мен аялды жыга албайм, күч сынап. Аял деген 3 тамганын өзүндө аяламды титиреткен күч турат деп акындар ырдагандай. Бар болуңуздар, майрамыңыздар менен. Қаланын көркүнө көрк кошуп, майрамды шаңга бөлөгөн шайыр апаларда бүгүн мыкты маанайда. Алар аялдардын майрамын утурлай борбор каланын так ортосунда орун алган аянтта сейилдеп, эстелик үчүн сүрөткө түшүп жүрүшөт. Кыргыз маданиятын, салтын муундан муунга калтыруу аракетинде жүргөн бул апаларда жалпы аял затын куттукташат. Муну эрден биз параттан өттүк, эртең менен саат 10-дордо. Анан кийин тиги Уркыя Салиеванын памятнигине барып, ошол жерде бираз бизди сыйлады 8 мартка карата. Мына ошентип көңүл ачып, аерде сүрөткө түшүп алар менен. Эми азыр биз мынау Кызыл Тууга келип сүрөткө түшүп кетели деп келдик. 8 март эл аралык майрамыңыздар менен. Эске салсак, 8 март аялдардын эл аралык майрамы. Бул күнү ар бир үйдө майрамдык маанай орун алып, мырзалар сүйүктүү айымдарын куттуктайт. Ааламдагы бардык сулуулук, улуулук, аруулук, тазалык аял затында. Кымбаттуу, сымбаттуу апалар, эже сиңдилер, айымдар, кыздар, майрамыңыздар кут болсун. Нурзада Сыдыкова, Аскат Касымбеков, регион, Бишкек. Алыш боюнча эл аралык даражадагы спорт чебери Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген спортчусу Нурзат Бактияр кызы менен бардык кесиптештери сыймыктанат. Ал балалык кыялын орундатып 6 жылдан бери милиция кызматында эмгектенип келет. Балбан кыз Кыргыз Республикасынын алыш күрөшү боюнча 14 жолку чемпиону. Мындай ийгиликтер жеке машыктыруучусу атасынын көмөгүндө көп эмгектердин арты менен келгенин айтат. 8 март аялдардын эл аралык майрамына карата Нурзат регион телеканалынын каарманы болду. Аны менен кесиптешим Асель Сыдыкова маектешкен. 8 март аялдардын эл аралык күнүнө карата регион телеканалынын чыгармачыл тобу бул ирет алыш боюнча эл аралык даражадагы спорт чебери Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген спортчусу Нурзат Бактияр кызы менен тааныштырат. Каарманыбыздын спортко кызыгуусу 16 жашынан башталып, райондук деңгээлден баштап дүйнөлүк мелдештерде биринчи орундарды багындырып, алтын медалдарды тагынган. Балбан кыз бир эле алыш күрөшү менен гана чектелбей, спорттун башка түрлөрүнөн да жакшы жыйынтыктарды көргөзүп келет. Спорт чебери мындай ийгилик чоң жоопкерчилик, көп эмгектердин арты менен келгенин айтат. Нурзат Бактияр кызы болсо, бул фаворит болуп эсептелет. Жана таза жеңиш. Мына Нурзат Бактияр кызы ошентип алтын медалдын ээси болду. Жаштайман эркек мүнөздүү болуп, эркектердин ишин кылып, анан өзүм да ошо спортко жакын шыгым бар экенин атам байкап, ошол азыр өзүмдүн тренерим атам. Ошол атам бүт бардык мага ошо машыкканга ыңгайлуу шарттарды түзүп берген. Бир эле алыш күрөш менен чектелбей, көптөгөн спорттун түрүндө мен өзүмдү сынап көрдүм. Азыр бул жакта медальдарымдын ичинде кол күрөшүнүн түрү бар, кол күрөш спортунан алган, аркан тартыш, жеңил атлетика. Учурда Нурзат балалыктагы кыялын орундатып, милиция кызматында 6 жылдан бери иштеп келет. Анын машыгуулары мына ушул Ош облустук ички иштер башкармалыгынын залында уланат. Спорт чебери менен бүт кесиптештери сыймыктанышат. Бул кызыбыз дайыма келип машыгууларды өткөзүп, көптөгөн ийгиликтерге жетип жүрөт. Абдан сыймыктанабыз. Биздин Кыргыз Республикасынын курама командасынын мүчөсү болуп, билгениңиздердей улуттук оюндар боюнча, улуттук күрөш боюнча, алыш күрөшү боюнча көптөгөн ийгиликтерге жетип жүрөт. Нурзат 4 жылдан бери Кара Суу райондук ички иштер бөлүмүнүн Маада аймактык милиция бөлүмчөсүндө жаш өспүрүмдөр менен иш алып барат. Анын жумушу эртең менен саат 8-де башталып, өспүрүмдөр арасында кылмыштуулуктун алдын алуу жана талаптонуу, араздашуу сыяктуу көмүскөдөгү терс көрүнүштөрдү ачыкка чыгарып, кесепеттери менен күрөшүүнү жүргүзөт. Кесибин сүйгөн адамга бул жумуштар жеңил деген кызматкер күнү түнү дагы жарандардын телефонуна жооп берип, кайсы учурда болсо да милдетин так аткарганга аракет жасайт. Көпчүлүк айтып калат, кыз балага
оор болсо керек, бул жумушта кантип жүрөсүң, кээ бир убактарда эркек балдар деле чыдабай кетет го деп ушундай мага ойлорду айтышат, суроолорду беришет. Бирок адамдын каалоосу нарагынан бийик болсо, анан өзү чын жүрөктөн ошол кесипке берилип сүйсө, баардык тоскоолдуктарга даяр болот экен. Тармагына чыныгы баягы милиция деп күйгөн кызматкер катары балайм. Өз ишин так, анан тыкан жүрүм туруму. Бул жагынан мындай алдына ат салдырбаган кыздардан да. Нурзат Бактияр кызы Өзгөн районуна караштуу Ири Суу айыл өкмөтүнүн Жаңгакты айылында 1994-жылы туулган. Жеке машыктыруучусу атасы Бактияр Молдомаматов. Үй бүлөдө 11 туугандын 8-чиси. Асел Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, Регион телеканалы, Ош. Кыргыз нефтегаз ачык акционердик мекемелеринде аялдардын эл аралык майрамы белгиленди. Самалыкка ишкананын айымдары катышты. Иш-чарага Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коомунун башкармалыгынын төрагасы Нургазы Нишанов катышып, айымдардын эл аралык майрам менен куттуктады. Буга улай эле айымдарга өзгөчө көңүл бурулуп, ар дайым жетекчилик тарабынан колдоолор болуп келгендигин айтышат. Толугураак кийинки сюжетте сөз болот. Элмира Карабаева Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коомунун коопсуздук кызматында 7 жылдан бери эмгектенет. Бул жайда лаборатория жайгашып, төңкөсүн ишкананы күзөтүү каарманыбыздын жумуштагы милдети. Аялга кооптуу болсо да сүйгөн кесибим деп сыймык тануусун жашырбайт. Лабораториялар бар, ошол жабдыктарды карайм. Бул жерге ушул Кыргыз нефтегаздын техникаларын, бузулган техникаларын алып келип ушул жерден оңдотуп кетишет. Нефтегаздын анализдерин чыгарышат. Ушуларды карап ушул жерде турам. Бирок ушунча жылдан бери иштеп келатам, эч кандай коопчулук жаралган жок. Биздин шаар тынч, жакшы, мындай жаман ситуация боло элек. Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коомунун мекемелеринде аялдардын эл аралык майрамы белгиленди. Самалыкка Кыргыз нефтегаз ишканасынын айымдары катышты. Иш-чарага Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коомунун башкармалыгынын төрагасы Нургазы Нишанов катышып, айымдарды майрам менен куттуктады. Аялдар күнү менен өзүмдүн атымдан, жалпы биздин эркек жамааттардын атынан куттуктайбыз. Сиздерге бекем ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, uzun ömür, şu kандай жакшы ниет максат кылган болсоңор, Кудайым ошол ниетиңердин баардыгы кабыл болгон болсун. Мына 8 март майрамы жалпы ушул бизде уже мындай салт болуп калды. 23 февраль эркектердики, 8 март аялдардыкы болуп, ушул 8 мартты ар бир үй бүлө ушул өздөрүнүн жарын, ата-энеси, кыздарын куттуктап, ушундай бир жакшы салтанаттуу мындай тосуп жүрөбүз ар дайым. Ошол майрамыңыздар кут болсун. Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коомунда 2800-гө жакын жумушчу эмгектенишет. Анын басымдуу өлүгүн мырзалар түзөт. Ал эми мекеменин айым кызматкерлери 8 март күнү гана эмес, башка учурларда жогорку сый урматтын үстүндө болушат. Бизде действительно да эми жанагы нефт өндүрүү, газ өндүрүү болгондуктан бизде эркектер басымдуулук кылат иштеген ишканабызга. Бирок биздин мырзаларыбыз дайым жакшы жигиттер, бизди дайым колдоп турушат. Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коому өлкөнүн бюджетине ири көлөмдө каражат түшүргөн ишканалардын бири. Кыргызстандын өнүгүшүнө салым кошуп жаткандарын мындагы айымдар сыймыктануу менен айтышат. Буга улай эле маяналары да көтөрүлгөн. Кыргызстан боюнча Кыргыз нефтегаз коому салык боюнча, соцфондко төлөмдөр боюнча алдыңкы биринчи орундардан турат десем адашпаймын. Ушунун негизинде биз Кыргызстандын экономикасына, бюджетине чоң салым кошконубузга биздин кызматкерлер да ошолордун катарында мен дагы өтө сыймыктанамын. Жаздын жакшы күндөрүнө да жетип келиптирбиз. Кудай буйруса аманчылык болсун. Коллективибиз ынтымактуу, жетекчилерибиз чоң рахмат. Эң жакшы айлыктарыбыз көтөрүлдү 2 жолу. Кыргыз элиндеги айымдардын баарын куттуктайм. Баарынын ден соолук, айымдарга, энелерибиз, эжелерибизге, сиңдилерибизге баарына ден соолук, иштерине ийгилик, ар бир үйдө
эненин жүзү жарык болсун, кут болсун. Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коому Кочкор Ата шаарындагы тургундардын социалдык камсыздоо жагынан 80%-ын каржылап көзөмөлдөп келет. Шаарды таза суу менен камсыздоо жагында Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коому өз милдетин алган. Кочкор Ата шаарынын бүтүндөй десем болот да. Бүтүндөй оор жүгүнүн 80%-ын көтөргөн бул Кыргыз нефтегаз болуп эсептелет. Аларда мисалы үчүн мына суу башкармалыгы бар, 3 садигибиз бар. Ошондой эле спорт зал бар. Андан сырткары биздин дом культурабыз. Дом культурабыз дагы ушул Кыргыз нефтегаздын карамагына карайт. Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коому жыл жыйынтыгы менен 178.036 тонна мунай өндүрдү. Алган милдеттемени 111,3%га аткарылып, чийки мунай планга салыштырмалуу 18.036 тоннага көп өндүрүлгөн. Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коому жакынкы жылдар аралыгында жылдык көлөмүн нефти өндүрүүнүн 500 тоннага жеткирүүнү пландап жатканы билдирилди. Буга улай эле бургулоо иштерин көбөйтүү максатында атайын жаңы техникаларды сатып алууда. Өз учурунда бул жетишкендиктерде мында эмгектенген айым кызматкерлердин салымы чоң экени белгиленет. Айбек Исабеков, Самирбек Тойчубаев, Регион. Регион телеканалынын күндөмү маалыматтык программасын социалдык тармактардан күзөтүп барыңыздар. Ал үчүн Регион телеканалынын Facebook, Telegram жана YouTube каналдарына катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болтуруңуздар. Ошондой эле Одноклассники социалдык баракчасынан дагы көрсөңүздөр болот. Бүгүнкү чыгарылышты мына ушул жаңылыктар толтурат. Ар дайым жакшы жаңылыктар оңдошалы. Түз эфирде мен Айбек Исабеков болдум. Кечиңиздер көңүл буласын, саламатта туруңуздар.